Ассаламу алейкум, жалпы кадырман кыргызстандыктар, Ылдам кабар каналынын көрүүчүлөрү. Мына ушинтип бүгүн 9-январь, 9 Ош Жапалак унаа базарына келип калдык. Жапалак унаа базарынан сиздерге аралаштырып, 210дордон баштап аралаштырып унааларды тарта беребиз, туугандар. Аягына чейин көрүп туруңуздар. Мына Аудини караңыздар, универсал экен. Мына 210 дизель экен, туугандар. Баасын сурап кое берейин, а. Так. Баасы канча экен мунун? Канчага кетти? 87. 187, э? 187ге кетиптир, туугандар. Айда кургур. Мына бул жерде дагы 210 турат. Кара түстө экен, туугандар, көрүп атасыздар. Дискаларды көрүп атасыздарбы? Ох, ох, ох. 2000 канча экен бул? 2001 экен. 3 2 объем, 0703 менен 61 69 69, туугандар. Черный дельфин экен, караңыздарчы. Чыкканын караңыздар, чыккан. АЭС под Оренбургом, фонтанчик, черным дельфином деп айдаса, музыканы коюп алып, өтө жакшы болот. Сон экен, чын да. Мына жерде Mercedes 124 Ешка, японецтен. Так, 6900 доллар, туугандар. 507 менен 00 ал 54 07 деген номерлерге чалабыз. Да. Достар, сон. Сон. Азыр мен силерге дагы бир Ешка көрсөтөм. Экөөнүн бирөөсүн тандаңыздарчы. Кайсысы чыгат экен сиздерге? Сөзсүз. 210 дагы бир. Күмүш түстүү. Дизель бекен, а? О, дизель. Баасы канча? 500, а? 502 менен 41 42 43 2001 27 объем. Дизель экен, туугандар. Мына ушундай. Коробка автомат. Салондор жайында экен, а? Пробег 371 миң жүргөн. Кожный салон. Ылдам кабар. Мына ушундай номерлар экен. 21 124 Ешка. Так. Бул 93 жылы чыгарылган, туугандар. 2-2 мотор экен. Пилта болсо керек, а? 507 менен 100 754 деген номерларга чаласыздар. Салонду ачабыз, бааны сурайбыз. Ассаламу алейкум. Баасы канча? 350 миң, а? Жакшы, 350 миң, туугандар. Кайда жүргөн бул? Ошто элеби? Же Бишкектен келдиби? Жок, Ошто эле. Ошто эле, жакшы. Таза экен, туугандар. Көрөсүздөр. Байланыша бересиздер. Түндө люк дагы бар экен. Аркасын көрсөтүп коеюн эми. Жагып атабы? Байланышыңыздар. Toyota Camry. Так, бул 2002 30 кузов экен. Ак түстө. 508 менен 18 11 97. 8-9 литр расход экен. Баасы канча экен, ака? 8000 доллар. 8000 доллар, а? Жакшы. Ассаламу алейкум. Ушундай. Пробеги азыр. Пробег канча? 107 миң. 107 миң. Родной ака бул? Родной пробег. Родной пробег экен. Көрүп алыңыздар. Азыркы мен айткан номерлерге чала бересиздер, туугандар. Мына ушундай ак түстөгү Camry 06 Оштун эле, местный эле Camry экен ал жактагы. Так. Toyota Corolla'ны сурап коеюн. 2002 502 менен 80 88 84. 1.6 объем бул. Баасы канча экен, а? 480 миң. 480 миң, а? Механика. 480 миң, механика экен. 480 миң сом, туугандар. Эми бул жака өтөйлү. Так, кетти, камера кетти мына жака. Улам эмнеге машина болуп калды экен? 2016 экен, туугандар, 11500 доллар деп жазып коюптур. 72 менен 46 04 20. Ассаламу алейкум, таксыр. Бул машина аты кандай болуп калат? Samsung S6. Samsung. SM6. SM6 э? Жакшы, мына ушундай экен, туугандар. Салондор жайында экен, а? Сонун салондор экен, кожа, продажда. 99 000 канча эле пробег экен. Мына Samsung SM6 деген мына экен. Абайка берadi. Бул жака өтөйлү. Самурайлар турат, самурайлар. Баасы жазылбаптыр. Так, мына жака өтөйлү эми, туугандар. 211, 211, 211дин баасы канча? Баасы канча экен? 10,5, а? 10,5 миң доллар, 10 500 доллар, туугандар, мындайча айтканда. 2004-жылы чыгарылган японец дейт. 95-жылы, 1995 менен 05 00 87, туугандар. Номурду жылгыла баштадым го. Мына дагы 210 турат, караңыздарчы. Мына чыныгы кургур, туугандар. Кургур деп ушуну айтат. Жанжа гали дали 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 дей, я погибал на пляже в окружении друзей дейсиң. Эй, ака, кимден экен бул? Келе экен, а? Баасы канча деди? Олтур дедим. Болду. 2003 экен, а? 505 менен 68, 68, 68. Объем 5 5, туугандар. Так, мына ушундай салондордо. Рулду караңыздар, спортивный руль экен. Негизи ушундай. Караңыздар. Эми мына жака өтөбүз. Кеттик, кеттик дагы, кеттик, туугандар. Малибу. Канча экен баасы? Chevrolet Malibu, туугандар. Так, мунун баасы 14 500 доллар экен. Салондор жабык. Чыгарылган жылы 2016, 79 менен 98, 80, 88, туугандар. Ушундай. Honda Jazz. Баасы 600 канча болду? 650. 650 болду, э? 650 миң сом. Мына көк түстө. 2005 15 экен бул. 999 менен 22 02 88. Мына ушундай. Мына жерде самурай турат. 2005 экен. 702 менен 53 76 09, туугандар. Таксыр, баасы канча бунун? 8000 доллар, а? 8000 доллар. Мына ушундай, туугандар, салондар. Рахмат. Не дейсиз? RX ба? RX наркы серва. Канча экен баасы? 12 наркы 550. Болду, а? 12 550. Түшүнүктүү. Мына ушундай. Мына 12 000 доллар экен, туугандар. CRV 550 миң экен. 12 000 доллар экен. Мына ичинде экен ээси. 2003. Объем 3 экен. Номерларга чыга бересиздер. CRVга дагы ушул номерлар. Мына, туугандар, CRV.